Мен Эшали Орозбек, Арча айылынын тургунумун. Инстаграмды чыгарып берген балам ушул. Бул баардыгы жалган маалымат. Мен могу эки баламды карап үйдө калдым эле да, келинчегим төрөп, анан кийин азыр Таласта, барып Таласта. Анан кийин бул чоң балам тайнеме барам дегенден кийин ушу кашарга барып, ушу эшек ингенди, нары бери эмне жүргөндү жакшы көрөт. Анан кийин барсаң бар деп, ошо алып барган. Анан кийин жана кой кетип бараткан экен, ошону кайрып атканда артынан бирөө келип эле, аны да байкабаптыр, кууп жүрүп тарткан да. Анан кийин курсагы ачка, өзү жалгыз деген, бунун баардыгы жалган маалымат, бунун баардыгы жалган маалымат. Нелер деле көрдү, комиссия деле көрдү, ордунда болду. Бунун баары жалган маалымат. Ушул баланы таап, Инстаграмга жүктөгөн анан эмнеге мыйзам чегинде жазалап бериңиздер деп мен суранам. Мен Арстанбеков Мидин, Шекер айылынын тургуну болом. Жана жаш бала боюнча, кой жайып жүргөн жаш бала боюнча интернет булактарында жалган маалымат таратып жибергеним үчүн атасы, жаш баланын атасы Ороз акеден кечирим сурайм. Ошол тасталбаган маалымат үчүн жалпы кыргыз эли менен кечирим сурайм.